Бардыңыздарға да бір рет салам айтамыз. Бұл енді спорт телеканалы сіздерге аймақтарды өнектіру жылына қарата өткен WF 58 Profight 23 турнирінде назарыңыздарды бұрудамыз. Қызылбұрыштағы спортшы бұл Тәжікстан өлкесінен келген Абдугафор Юсупов. Бұл Абдугафор Юсуповтың бойының ұзындығы 156 сантиметр. ММА бойынша өз өлкесінің чемпионы. Профессионалдық рингте 3 беттеш өткеріп, 2 жеңіске жетіп, жетсе бір рет жеңілу жазасын тартқан. Ал еми мынаушол Тәжікстандық Абдугафардағы албетте бойынын чинегине карабай көптөгөн чоң ийгиликтерге жеткен, демек мыкты спортчулардын бири десек болот. Ал эми анын каршылашы көк бурчтагы чыккан спортчу бул Шамил Курманбеков, Кыргызстандан. Бойунун узундугу 170 сантиметр, салмагы болсо 57 килограмм. Талас облусунун колуну, анан бул спортчубузда бир нече рет мынаушол өлкөнүн мынаушол кармаш уруш боюнча жана көптөгөн башка кикбоксингтер боюнча дагы көптөгөн ийгиликтерге жеткенин дагы айта кетели. Демек Шамил Курманбеков менен Абдугафор Юсуповдун бойунун ортосунда өтө көп айырмачылык бар экенин айталы. Бойдун узундугу албетте эми каршылашын өзүнө жакын киргизбей, алыстан соокулар жолдоп мыкты иштөөгө мүмкүнчүлүк берет. Бирок деген нерсе бар, албетте 170 сантиметр бойго бул 57 килограмм. Кандай олуклары эми биз жакшы билебиз, аны беттештен улам. Эгерде бой узун болсо салмактагы чоң болуш керек экенби, бул беттештен кийин дагы байкап алсак болот. Жана эки спортчунун ортосундагы айылышкан тиреш, эң алгачкы соккуларды биздин спортчу өзүнө ишенимдүү баштады. Жана тажикстандык Абдугафор дагы ашыкпастан каршылашын толук байкап, көзөмөлгө алып, андан ары беттешти улантууга дарамети жеткен спортчу экенин айта кетели. Анткени бул ММА боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону. Ал эми Шамил Курманбеков дагы мына ушул өлкөбүздүн улуттук курамында спорттун кармаш уруштуру боюнча ийгиликтерге жеткен спортчулардын бири экенин дагы айта кетели. Жана биринчи бөлүктүн алгачкы мүнөттөрү эки спортчу тең өз аракеттерин көрдү, бирок биздин мына ошол мекендешти дагы колдоп сүрөнгө алып, анын ар бир соккусу менен кошо күйүп жанып өз демдерин чыгарган күйөрмандар бар. Демек күйөрмандар дагы ага кандайдыр бир чоң жардам, дем күч бере алары бул талашсыз нерсе. Анткени менен эми спортто эң башкысы менин оюмча жеке даярдык, мына ушул машыктыруучунун коюп берген айткан тактикасында иштөө, ыкмасын колдонуу жана өз учурунда байкоо, өз учурунда соокуларды узатуу. Албетте бир кандайдыр бир көз ирмемдер дагы беттештин багытын таптакыр башка жака буруп, таптакыр өзгөртүп салууга дагы өзгөртүп саларын баарыбыз жакшы билебиз. Анда эмесе мына ушул эки спортчунун ашыкпастан бири бирине көздөй кирип барып көргөн аракеттерин байкадабыз. Андан ары биздин спортчунун мына ушул жерде дагы бойунун узундугу абдан бир чоң мүмкүнчүлүк жардам берет. Эгер деле жакын өзүнүн каршылашын жоготпой, киргизбей беттештерди өткөрсө биздин албетте эки спортчу тең бул жерде күрөшкө басым жасабай, мына ошол туруп турган абалда, турган позицияда беттеш өткөрүп жатканын айтсак болот. Жана тажикстандык спортчунун көзүнө биздин тажикстандык Абдугафор Юсуповдун көзүнө Нурсултан Сайпиденовдун колу кирип кеткендей сыңары калыстарга бел көргөн, бирок бул жерде эч кандай оюн эрежесин бузуу катталган жок. Демек беттеш андан ары уланат. Көбүнчө эле мына ушул бою кичинекей спортчулар күрөшүп, анан мына ушул күрөш аркылуу каршылашын жыгытып алып, же болбосо бир башка ыкмалар менен каршылаштарын жеңгенге аракет кылат. Бирок бул жерде тажикстандык Абдугафар мына ушул өзүнүн узун болгон каршылаш менен дагы уруп тебип тең кармашуу аракетин көрүүдө. Демек бул спортчулар тең, эки спортчу тең күрөшкө эмес, көбүнчө соккуларга тамай узатылган сокку жана ушул тебүүлөргө
көп аракеттерин жөндөмдөрүн жумшаган спортчулар экенин да билебиз. Мына алыстан дагы бир буту менен көргөн соку анча кубаттуу болсо дагы өз дарегине жетти десек болот. Жана биринчи раундун бүтөрүнө 1 мүнөттөн ашыгыраак убакыт калган кези спортчулар азырынча эми бир өтө жогорку профессионалдык бой көрсөтпөсө, уруш көрсөтпөсө дагы албетте бир ошол профессионалдардын деңгээлине жетерге аз калган беттешти көрсөтүп жатат десек болот. Мындай эми мыкты мүмкүнчүлүк бар, 3 соку өз дарегин таап алган, тиземинен багытталган, бирок азырынча мындай эми өзүнүн каршылашын бул жерде жыгытып да калган. Демек биринчи раундда биздин мекендеш өзүнүн мыкты жактан көрсөтөт жана албетте тажикстандык мушкер анын соккуларын көтөрүп гана тим болбостон андан уйтап качып жазгырып чыгып кетүүгө дагы жетишип жаткан кези жана мындай эми кубаттуу ой бир 3-4 мыкты кубаттуу соккуларды өткөрө алган, бирок албетте эстен тандыра турган же болбосо нокдаунга кетире турган соккулар эмес, же болбосо андай бир күчтүү соккулар болсо дагы мына ошол азырынча Абдугафор Юсуповду бир эстен тандыра турган соккулар эмес болуп жаткан кези жана бул жерде эми бир аз өзүнө келүүгө Абдугафор Юсупов аракет кылды. Ал эми Шамил Курманбеков болсо беттешти убактысына мөөнөтүнөн эрте бүтүргө аракет көргөн, бирок анысынан жыйынтык чыккан жок. Мынтип биринчи, эгер биринчи бөлүк тууралуу айта турган болсок, жеке эле биздин спортчубуз көбүрөөк аракетин багытын жасаган дагы байкалат. Мына бул жерде эми кайтылоодон кийин эки спортчунун тең көргөн аракеттери жана албетте биздин спортчу көбүрөөк сокку жолдогону менен, бирок орунсуз болгондорун дагы байкай алдык. Жана экинчи бөлүктүн алгачкы мүнөттөрү спортчулар эс алдан соң кийинки аракеттерин көрөт жана эми албетте бул 5 мүнөттөн 3 раунд өткөрүү спортчулар үчүн деле оор. 5 мүнөттөн кийин булар күчтөрүн болушунча биринчи бөлүктө сарптап алышты. Экинчи бөлүктө эми кайсы спортчу көбүрөөк физикалык жактан күчтүүрөөк болсо, көбүрөөк чарчабаса, анда аларда ошол мүмкүнчүлүк болот жана бул жерде эми каршылашын көзүн басуу боюнча чыгып кетүүгө аракет кылган, бирок анысынан майнап чыккан жок жана биздин спортчу бул жерде абайлабаса каршылашы треугольник менен өзүнүн каршылашынан жеңилип калышы мүмкүн, бирок албетте анын каршылашына караганда алда канча узундугу, колдорунун узундугу дагы бул жерде 3 бурчтукка калып калууга эч кандай мүмкүнчүлүк көрсөк, бирок бул жерде эми караңыздар, чоба өз биздин мекендешти тажикстандык Абдугафор Юсупов мынтип колун букмалоого алып жеңишке жетти жана сакадай бою сары алтын десек дагы жарашат экен, болгону 156 сантиметр экен. Абдугафор Юсупов жеңишке жетип олтурат. Ал эми Шамил Курманбеков бул жерде каршылашына мындай оңой олтоң жеңилип каларын ойлогон эмес, жакшы эле соккуларды узаткан, албетте бир кандайдыр көз ирмемде ушул колун алдырып койгонда байкабай калдыбы, айтор бул жерде тажикстандык спортчу өзүн мыкты жактан көрсөттү жана жеңишке жетти. Жалпысынан эми Абдугафор Юсупов профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп, анын 3-үндө жеңишке жетип, 1-үндө жеңилди деген тарыхын дагы, статистикасын дагы жаңырта алды жана албетте бул спортчуларды сүйүнтүчү, кубантуучу белектер тапшырылат. Албетте спортчуларга мындан кийинки дагы беттештерде, мындан кийинки оюндарда дагы өзүлөрүн мыкты жактан көрсөтө алат деген толук ишеним бар. Ал эми кайтылоодон улам биздин мекендеш менен Абдугафор Юсуповдун көзгө урунтулуу, көзгө толумдуу учурлары жана бул жерде колун букмалоого алып жеңишке жеткен Абдугафор Юсупов болду.